Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, саламатсыздарбы? Көп эле жолу Азия Сторду тартып көргөздүк. Мунусунда, кудай кааласа, сиздер суранган айфондор келди, планшеттер келди, туугандар. Анан 8000 сомдон убагында сатылып жүргөн телефондор азыр сиздерге үчүн 7000ден болду. Андыктан чамданып калыңыздар. 50 штук гана. Иштөө убактыларыны баардыгыны Атабек акабыз өзү кыскача тааныштырат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиңиздер. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүздөр кандайсыздар? Клиенттерден нааразычылыктар болбодубу, келип, сизге келип? Жок, Аллага шүгүр, болгон жок. Ошон үчүн дагы бир акция баштадык. Буюрса, азыр эл акцияга эле көнүп калды, акция кайсы болуп атат деп кайра кайра чыга бергендиктен. Айтел фирмасынын П40 деген телефону, бул баягы күнүмдүк колдонгонго, баягы эже сиңдилерге, апаларга, акелерге, укелерге жакшы телефон. 128 гигабайт памяти, төрт оперативный память. Айтел деген фирма, баягы Гуглдан карасаңыздар болот. Иштөө убактыларына кыскача. Саат 10дон 10го чейин иштейбиз. Метро Марьино, бешинчи выход, торговый центр Марьинский пассаж, биринчи этаж. Туугандар, кыскача жолду көргөзүп коеюн анда. Туугандар, Марьинонун бешинчи выходунан чыккандан кийин эч жака кайрылбайсыздар. Мына, Марьинский пассаж деп могу жерде килтейип көрүнүп турат. Могу элдер кирип чыгып аткан жерден киребиз. Парковкалары эки жагы 150 рубльдик парковкалар кенен. Жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Могу перекресттин жанында, туугандар, Азия Стор сол жакта көрүнүп турат. Сиздерге мактап көргөзүп аткан телефондор мына, туугандар, караңыздарчы. Айтел П40 телефону, туугандар, аябай жакшы телефон. Оперативный памяти да көп мунуку, 4 гигабайт өзүнүкү, дагы төрт кошсоңуздар болот, ошондо сегиз болуп калат да. И памяти 128 гигабайт, ичинде толук комплектациясы менен. Баягы билесиздер, биз белек кылчу чехол, стеклобуз буга дагы баягындай болот да, ичинде болот. Камерасы? 6990 рубль. Камерасы моундай, дизайны өзүңүздөр байкап атасыздар. Айфонго окшош. Айфонго окшош. Эми и айта кетчү нерсе, батарейкасы 6000 мАч. То есть баягы стандарт 5000 болсо, ошонун баары стандарт да, а мунуку 6000. То есть бир саатка, 2 саатка көбүрөөк иштеш керек өзү, по идее. Анан NFC бар, баягы бесконтактный оплата деп коет. Полный эмеден өткөн, баягындай текшерүүлөрдөн. Ростест да, официально гарантияда бир жыл ушундай. Как обычно, гарантия бересиздер буга дагы. Буюрса. Анан ошондой эле жаңылык, айфондорубуз келди. Тааныштыралы. Көпчүлүгү сурады айфон, айфон деп. Буюрса, баягы бул айфондорду дагы алып келип койдук. Буюрса, айфон 11, 12, ушу маалымат алсаңыздар болот. Бул ар дайым эле толукталып турат. Ошо баалар менен баягы телефон номерине чалып байланышып билсеңиздер болот. Булар да ар дайым элге кызыктырып, ушундай арзандатууларды уюштуруп турат, туугандар. Андыктан чамданып калыңыздар, сиздерге жакшы мүмкүнчүлүк. Группадан группа таратып коюш эсиңизден чыкпасын. Эмнелерди көргөзөбүз? Жана ошондой эле могу планшеттерди алып келдик. Жаңы, азыр жаңы моделдеги сонун планшеттер келди. Бул детский да, балдар үчүн. Ичинде чехол, стекло, жаңы кино пино көргөнгө 3D очкилери менен, зарядка, наушниктеринен бери, жада калса беспроводной, бүт ичинде болот. Бааларын айта кетейин, 7000 рубльдан башталат болгону. Ушундай. 7000 рубльден. Жакшы мүмкүнчүлүк баягы жаш балдарга окуусуна, мультфильм көргөнгө жана башка, көздү оорутпайт. Аябай жакшы. Очкиси бар да, баягы 3D. Ошондой массажерлор, эми баягы сиздер көрүп билип жүрөсүздөр, келип кетип Аябай атышат. сонун массажерлор, ооба. Ошондой телефондун түрү. Бизде жок телефонду да заказ кылсаңыздар, алып келип беребиз, буюрса. Айфон 14төрдү заказ кылгандар болдубу рекламадан кийин? Болуп атат, аябай көп сурап атат. Азыр айфон 14, баягы 15 чыккандыктан, азыр наоборот ошо 14кө көбүрөөк эме болуп калып, наличие болбой калып атат. Баягы кийинки жумалардан буюрса келип калат. Заказ берсе, алып келесиздер? Заказ буюрса? берсе, алып келебиз, кудай буюрса, жакшы баада ушундай. Анан авиакассалары бар буларда. Мурдакы видеодо Ошко, Москвадан Ошко канча турат деп дагы суроолор болуптур. Кандай болуп атат? Мисалы, бир жума мурун алсаңыз, 15 500дөн башталат. А эми бул ушундай нерсе экен, баасы ар дайым ойноп турат. Ойноп турат да, баягы бир баада болбойт. Азыр мен сизге бир бааны айтам, 5 мүнөттөн кийин башка болуп калышы мүмкүн. А так в среднем ошо 15,5, Москвадан Бишкекке 10,5дан башталат ушундай. Авиакомпаниялар разный. Баягы бүт авиакомпаниялар бар, өзүбүздүн кыргыз авиакомпаниядан баштап, орустардын Уралынан баштап, S7 жана ошондой эле Аэрофлот, бүт баары бар. Буюрса, билет алгандар аябай көп. Азыр баары баягы Москвада иш болуп, келе албагандарга онлайн алып беребиз, алып берип атабыз. Кудайга шүгүр, учуп кетип атышат, ишеничтүү. Ишеничтүү, эң негизгиси. Ошондой. Анан подаркага сааттар бар, мына мындай караңыздар, умный сааттар, фендер бар. Видеорегистраторлор кандай болуп атат? Видеорегистраторлор жакшы болуп атат. Туугандар, таксисттер Болуп атабы? алып кетип атышат. Бул уже көбүнчө канча партия алып келдик, баары кетип атат. Баасы эң ыңгайлуу, сонун да, 1750. Машалла. Үч. Цветной тартабы? Цветной, кадимкидей. Кадимкидей. Үч эме тартат: салондун ичин, сыртын жана ошондой эле камера заднего вида. Аябай жакшы. Анан могул жерде сумкалар илинип турат. Сумкалар, аксессуарлар. Наушниктер аябай сонун, мына ушундай. Баардык телефондорго шнурларды, держательдерди, баардык нерсени тапканга мүмкүнчүлүктөр бар. Доставкалар боюнча кыскача маалымат. Доставкалар боюнча будний күндөрү метрого чейин 300 рубль. Ошо выходной күндөрү доставкабыз жок, азыр пока адам жок. Адам выходной күнү өзү келгенге мүмкүнчүлүк көп, ошол себептен баягы бул жакта болуп, эл тейлегенге кызматтабыз, буюрса. Ишиңиздерге ийгилик! Азия Стордун Ютубта каналы бар, комментарий коюп койгом, өтүп катталып, күндө күн алыс телефондордун баалары менен таанышып турсаңыздар болот. Группадан группага жөнөтүп коюш эсиңиздерден чыкпасын, туугандар. Поддержка кылалык. Бул жерде Хумайдин агабыз экөөбүз ортолукта ачышкан. Бир саламдашып коелукпу, э, шеф? Жакшымысыз? Иштер болуп атабы? Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Өздөрүңүз? Нааразычылыктар жокпу? Жакшы эле тейлеп атасыңарбы? Жок, пока норозичилик yo'q, hammasi zo'r bo'lyapti. Kommentariyalarga bir ikkita so'zlar bo'libdi, odamlar tushunmayapti, telefonlarni adashtirib qo'yapti, modellar har xil, har xil modellar borda, bir biriga Мен сүрөткө тартып келдим, 6990 рубль экен, мына силер 9000 деген дедим эле, ал башканы айттың дептир. Биз 5,5га сатыпсыздар ошону, а мен адашыпмын да. Жок, сиз Poco S51 деп айтыпсыз, ал бюджетный телефондо 6990 депчи. Ооба. Бизде ал 5500гө акция кылып өткөндө успеть эткендер алып кетти. Адам чындыгында аз болчу. Уялып калдым. Пока келбейт. Баягы 9990 саткан ал Realme S51. Эми туура, мен деле адашып калмакмын да, баягы сырты дагы, ичи дагы бүт мындай желтый болуп, адашып кеткенсиз го. Мен ойлодум да, мындай алдап эле мындай чыгартат окшойбуз депчи. Баардыгы чындык, туугандар. Күндө күн алыс арзандатуулар болуп атат, андыктан каналга катталып, биз менен чогуу отуруңуздар. Көрүшкөнчө, рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.